Байланышты. Олайым шахтерлорымыздың билеги карабастын, алардын теңсоолугу үчүн болуп, элибиздин урматтуу биздин шахтерлор. Директор Амарбек Очунарамардекова, алдыңкы мугалимдер Тиналиев, Жаныбеков, Абдысаитов, Албаева, Молдоканова, Ашыралиев, Жапаров, Айбекова, жана башкалар менен диман алган. Ушул эле жылы бул мектептен 2 алтын медалды түшкөн окуучу чыгып, бул окуучулар жогорку окуу жайларына эспир Karar demesliginin bu köp uluttu elimizin tarihindagi uluu bayram. Al 5 yıldan beri bizning saltanatımızdan orun oçoq alıp tatıqtığı belgilerini kelejatkan Respublikamızın Birikken Ulutlar Uyumuna müçe bolup, dünya yüzünün yüzden aşık ülkeler tarafından tanınıp, çar taraf baylanıştığı mümkünçülük aldı. Şeriktes jana bir qatar çet mamleketler menen kızmatlaştığımız kenendey. Bul bayram ülkemizde jasap jana emgeklenip jatkan bardıq uluttun öküllerinin birimlikte ынтымақтыққа, эмгекке, кайрымдуулукка жана боорукелдикке үндөгөндүгү менен өзгөчө Öküz aylanayın tek yolundan, arkadan kendine izlemeler. Киргизия – страна высоких гор, свободная и добрая страна. Их лет растить и строить города. Здесь созданы с тобой богатские честь. Киргизия – свободная страна. Пусть здравствует счастливый твой народ, твой язык путь. Öküz elbiseniz gelişinin, yaşayının bir zamanında bol boyunlar, emgekli çatıda mum çalmağımı, küçük abdanıya almızdılar. Ögenin bölgesinin kırıntının, arvay karmaşanın kılınlığının, gelişin erkinliksin banızalar, ülögün gül zamanda öğrenmenin. Золотою листою узоры вышивали, общую уздечку, много славных сильных у тебя гостила. Для борьбы за жизнь набирают силы.
Gelecek aldırmır elim düşün, çırgaldım bir zaman adam için. Geleceğe Özkan aydına baktı, ölçündüm omuzlarım muratını. Yergindi landalandalar kılım, yaşadım dağı ben mutlu. Köprülükler köprülüğüne dönüp, köprülük asman bayrağı yurtlamalım. Kimsenin ağlamda bütün baksa, ulan çocukların şakka, öğretmen baştalarıp çekilere, çırgalsın şarkırayı aldıcakta. Кыргызстан, сколько красок вокруг, и сейчас спичками сбору открывается спутником круг, и пули крайний восток. От окна, силовая война, окружая кого-то весной, набегает ночная одна, и все
удивляюсь, когда находится дело. Да, Başlamalı sokakta yetişince, özlemle uğraştığım, Batmanımға ақын бар қалайын кең, аламдың аңылдаған дұшмандары, бола алмайды родинама ірісі тең. Тарихта далай жолды басып өтті, алтында түгелікі жазып өтті, бұзылған шаруамызды қайра құрып, келешек мүмкіншілік жолын шешті. Завет огромный, что выпал мне с тобой, за все, что люблю и помню, за радость мою и боль, за горечь мою и муку, чтоб свой счастье, отчизна, Родина, мать.
Көз қағанды бестеген күнін 5 жылдың менен құттықтап, бізге бейбіт тұрмыш, açık асман, işimizге игілік қалып, Рустем Анарбатович телеграмм жөнөттүр. Чоңалайрын Акими Азимов жөнөткөн, Ленинабадтагы телекомдун начальниги Эрматов жөнөттүр. Лейлек районун акими Турмаматовдан келди бизге телеграмма. Жана Алай районунун акими. Урматтуу меймандар, дорогие наши гости, мырзалардын айында эл сыйлаган ардактуу биздин ветерандар, уландар жана кыздар. Бүгүн биз көмүргө бай болгон Сүлөктү шаарынын жамгы эмгекчилери эң кубанычтуу жана сыймыктуу майрамыбыз Кыргыз Республикасынын эгемендүү болгондугунун 5 жылдыгын белгилөө үчүн өзүбүздүн ушул аянтыбызга меймандар менен кошо ар бирибиз сүлүктүүлүк келип жыйналып отурабыз. Бүткүл бардык сүлүктүүлүктөрдү майрам менен куттуктап коюшка уруксат этиңиздер. Биздин ата журтубуз болгон Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгү бул жалпы элибиздин түгөнгүс эркиндиги, достугу, теңдиги, биримдиги, ынтымагы. Ооба, Кыргыз Республикасы мындан 5 жыл мурун ушул күнү 31-август өзүнүн эгемендүүлүгүн бүткүл дүйнөгө жарыя кылган болчу. Ошондо дүйнөнүн миллиондогон элдери ушул Азияны угушкан жана билишкен. Өткөн кыска мезгилдин ичинде биздин республикабызды дүйнөнүн 138 мамлекети таанып, азыр бул өлкөлөрдүн борборунда Кыргыз Республикасынын мамлекетинин кызыл желеги желбиреп турат. Ошону менен бирге дүйнөнүн жүздөгөн тилинде Кыргызстан деген сөз жаңырып, ааламды тандырууга биздин өлкөбүз дүйнөдөгү чоң уюм 10-дун мүчөсү болуп, Американын Нью-Йорк шаарында 160-тан ашуу мамлекеттик катарында Кыргыздын желбиреп турган мезгили. Сыймыкка бөлөнгөн эркиндик майрамы майрамда баарыбызды шаттык жана кубаныч тартуулады. Чын айталы, өткөн 5 жылдын ичинде республикабыз чоң өзгөрүүлөр, өсүштөр, реформалар болду. Ооба, кандай гана жаңы жолго түшпөйлү, кандай гана
vaqt almaylı anın başlanışı, jalpıga kalıpka düşürüp ata uçsan ölüm zamanda yaşap barımız Moskvanın közün karab, gün körgönümüzün yaşırın emes. Al zamanda barımız bilemiz, dayar azık tülüke köngönbüz. Oşanı kesebetlen jalkı olup, barımızı jetelep algandık azıra yakın bol oturar. Yemi erkin bolup, har kim öz işini tahap, öz meyletini, akıbetini köre turgan zaman keldi. Kırgızstan egemenligi bu kelechekке işenimli kadam taştoo bolup sanalat. Jalpı Kırgız eli siyahtı öyle bizdin şahrımız emgekçileri de öndürüşten bazı tarmaklarında jogorku natijalarga jetişүүгө hareket kılıp жатышат. Eң başkı baylığımız kömürdü kazıp alуу жылдан жылга көбөйүүдө. Har bir işkana, mekeme uyum, uçur talabına layık iş жүрgүзүp, elimizi жашоо turmuşun жақсыртууга айтарлык салам кошуп жатышат. Шаарыбызда ажары ачылып күндөн күнгө көрктөнүүдө. Өткөн мезгилдеги кыйын шартка карабастан элибиздин жашоо турмушу жақсыртууга бардык аракеттер көрүлүп жатат. Айрыкча калкыбыздын рухуй байлыгын арттырууда, маданиятын жогорулатууда көп чаралар көрүлүүдө. Жаштардын терең жана жогорку билим алуусу коллектив филиалдары ачылып, жүздөгөн улан кыздарыбыз алыска уурап болбой, bilim alуу için şartlar түзүлдү. Halkımыздın bazar ekonomikasının geleceği keng ekendigin manuelleri menен birge özlerinin işke, mirdetke bolgon жоопкерчилигин өзгөртүп, кубанарлык нерселерге жетишип жатышат. Ар бир сүлүктүүлүк шаарыбыздын geleceği keng экендигин сезе билип, дүйнөгө жаңыча көз караштан мамиле кылып, эмгектин жогорку натыйжаларына умтулуп жатат. Elimizin bunday umtulusu zor işenişli tuğdurup dağı 5-10 yıldan keyin şahrımızın, respublikamızın öner canır bolboruna biri bolup kalışına işenimiz var. Demese hormatlı sürüktülükler, sizlerle daha bir jolu emgektik, dostluk, erkinlik bayramınızı menen kutuktayman. Sizlerge baktуулuk, hayrattуулuk, ak emgek, Ümilemizde de beyliklik jana ынтымак каалайбыз. Bayramımızlar kutlu olsun. Hurmatlı yoldaşlar, bugünkü bayramdan alıp büteler bayramdan başlalıp atar. Oşoндуктан men aytıp kete turgan sözlerden köpçülüğü mümkün vaktin aslından oşonon bolup atsa gerek. Bu yerde bizdin aksakallar ozatırat, ineler ozatırat. Buna köp konaklar kelgen, hazır bizde buna janasilerge aytkanдар Burtsov, Alexey Alexeyevich kelip, Leylabadga, Koçen şahrına kettiğim için degende Tacik Respublikasının 15 ministri, первый вице-премьер министр başkargan delegatsiya kelip bizdin koygan talabımız, buna ilgerki bizde olgan Prolitar rayonundağı ПТУ, ошондой эле тек сортировка, тек база жана башка ишканаларды кайрадан ушу биз менен бирге иштешке, ошо бирге кантип аракет кылабыз деген менен азыр ошол жерде делегация иштеп атат. Бул дагы бир чоң жакшыракай нерсе. Ошондо биздин шаарыбыздагы жанакы көмүрдү казып алуу, аны күчөйтүү, ошондой эле ак кумду казып алуу, аны башаратына сатуу, ошол maselelerde bugün al yerde çekilmekçi. Oşonda ele bugünkü konaklar kelip oturan bayramımızga joldoşlar. Aksakallardın bardığını çakırganbız, eneleri çakırganbız. Dastarkonda jayganbız, oşonduktan jakşınakay bugün dem alışımızlar kerek. Oşonda ele bizdin kebir ardaktуу kişilerimiz, hurmattуу aksakallarımızdı, ecelerimizi, enelerimizi, şahtörlarımızda, kişineke bileklerimiz barına, oşonu taşırıp koyuşturursa dediğinizdir.